Бүгүн саат 12:20 январда Жогорку Кеңеш мынау 3-чү президентти кабыл алып аткан. Буга чейинки президенттин бирөөсүн каматкан, экинчисин качырган. Ушу парламент жаңылансын. Ушу парламент таясын деген урандар менен буга чейин айтылдык эле, бүгүн мына көпчүлүгүнө суроо келип атат. Эртең инаугурациянын алдында болгонуңуз кандай деп. Ошол бизде дагы ошондой жакшы үмүт бар. Ушул буйурса жаңы келген президент мындан ары бир да митинг болбой, бир да элдин нааразычылыгы болбой, ушул акыркы митингдерден болсун. Бардык нерсе жаңыланып болуп атат. Мына президентибиз, жаңы президент келди. Эртең Кудай буйурса инаугурациясы өтүп ишке киришет. Өзүңөр билесиңер, мына акыркы өткөн шайлоо кандай болду. Акыркы өткөн шайлоону ушул жерде отурган депутаттар өткөрдү. Ошол эле ат аталган биримдик мекеним Кыргызстанга жалаң колунда барлап, президент, урматтуу президент, бул жагын биз өзүбүз жайлайбыз деп добро болуп, жер жерлерде мыйзамды одоно бузган нерселерди өткөрүшүп, мына аягы эмнеге алып келди? Бүгүнкү митингибиз жаңы келген президентке жардам болуу. Ушул нерсеге келип киргениңиздерге чоң рахмат. Кимиңиздер акыркы жолу депутаттарды көрдүңүздөрмү ал жерде иштеп аткан? Бардыгыңызда телефон бар. Эки депутат кыйгырып чыкты, бирөөсү бизди эшелон эшелон кылып туруп Россияга коолайлы деди. Акыл ушуга жеттиби? УКМК мыйзамсыз байуу жана коррупцияга шектелип кармалган мурдагы премьер-министри Мухаммедкалый Абылгазиевдин турак жайларын жарыялады. Ал мамлекеттик кызматта иштеп турган чагында активдери кескин көбөйүп, расмий түрдө тапкан кирешесинен бир нече эсеге көп чыкканы айтылат. Кирешесин адалдаштыруу максатында Бишкек шаарынан жана Чүй, Ысык Көл облустарынан кымбат баалуу кыймылсыз жана кыймылдуу мүлктөрдү сатып алган. Ошондой эле элиталык көп кабаттуу үйлөрдү куруу тармагына акчасын салган. Кылмыш жоопкерчилигинен качуу үчүн аталган активдерин ортомчу адамдарга каттаган деп айтылат маалыматта. Абылгазиев кече 26 январда УКМКга сурак бергенден кийин кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилген. Учурда тергөө жүрүп жатат. Булак Спутник Эч. Экс-премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев өкмөт башында турган кезде мамлекеттин кызыкчылыктарына каршы Кумтер Голд компания ишканасына геологиялык чалгындоо жүргүзүп, алтын казуу үчүн кошумча жер берүү боюнча документке кол койгон деп айыпталууда. Бул тууралуу УКМКнын маалымат кызматынан кабарлашты. Эске салсак, кече 26 январь күнү Абылгазиев УКМКга суракка чакырылып, андан соң кармалганы айтылган. Абылгазиев премьер-министр болуп турган кезде мамлекеттин жана элдин кызыкчылыгына каршы келген токтомго кол койгон. Жыйынтыгында Кумтөр алтын кенинин аянты 2 эсеге көбөйүп 26,3 миң гектарга жетип калган. Ал аянтка мөңгүлөр менен корук жерлер дагы кирет деп айтылат билдирүүдө. Ага чейин уникалдуу жаратылыш комплекстерин, кызыл китепке кирген жаныбарлар дүйнөсүн сактап калуу үчүн аталган кендин аянтын кеңейтпөө боюнча өкмөттүн токтому бар болчу. Маалыматта аталган жерлерди иштетүү экологияга орду толгу зыян келтирип, Ысык Көлдүн биосферасына чоң залакасын тийгизери айтылды. Ошондой эле өлкөнүн гидроэнергетикалык системасында бузаары кошумчаланган. Булак Спутник Эч. Жаныш Бакиевдин аялы Кыргызстанга келди. Эртең Жаныш Бакиев да келеби? Достор тобунун ажарлуу, мээримдүү досубуз Орозгүл Токторбаева келип, кубанычыбызда чек жок. Жакшы долбоор менен келди. Ишине ийгилик деп ырчы Айчүрөк Султанова Facebook-тагы баракчасына жазды. Орозгүл Токторбаева кадимки Жаныш Бакиевдин аялы катары белгилүү. Анан Кыргызстанга келиши коомчулукта ар кандай түшүнбөстүктөрдү жаратууда. Эртең Жаныш Бакиев да келеби деген суроолор коюлуп, кыжалат болгондор арбыда. Булак Аргумент Кеч. Ырчы Бактыгүл Бадыева менин өмүрүмө коркунуч жаралууда дейт. Ырчы жана жеке ишкер айым Бактыгүл Бадыеваны бирөөлөр коркутууда. Бул тууралуу ырчы Instagram баракчасына жазды. Анда азыр менин дарегиме карата коркутуулар болуп жатат. Бир нерсени айтып койгум келет, мен эч нерседен коркпойм деп жазат ырчы айым. Ошондой эле Бадыева жакындарына анын өмүрүнө коркунуч келтирүүсү мүмкүн боло турган адамдардын сүрөтүн жана өзүнүн кайрылуусун жөнөтүп койгонун белгиледи.
коркутууга катыштыгы бар адам мамлекеттик кызматтарга байланыштуу экенин да кыстырмалап кеткен. Ошондой эле ал адамдын жубайларынын жана балдарынын байлыгы каяктан келгенин жакшылап изилдей келсе, Көмүскөдөгү чогултулган көп байлыгы ачыктала турганын кошумчалады. Азырынча ырча айымды ким коркутуп жатканы тактала элек. Булак компромисс кеч. Германия Кыргызстандын карызын кечет, бирок бир шарты бар. Германия Кыргызстанга 14 миллион 900 миң евро өлчөмүндөгү карызын кечүүгө даяр. Болгону Кыргызстан ал каражатты ипотекалык кредитке жумшашы керек. Бул тууралуу журналисттерге Финансы министрлигинин мамлекеттик карыздар башкармалыгынын жетекчиси Руслан Татиков билдирди. Анын айтымында өткөн жылы министрлик тышкы карызды жоюп салуу өтүнүчү менен бир нече мамлекетке кайрылган. Бир гана Германия буга макул болду. Жалгыз Германия карызды жоюу боюнча макулдугун берди. Документке кол коюла элек, бирок сүйлөшүүлөр болду, деди Татиков. Ал кошумчалагандай, бул каражат эми мамлекеттик ипотекалык компанияга жумшалат деп күтүлүп жатат. Булак Спутник. Атка чынжыр байлап сүйрөткөн, Кочкордогу сарайдан жансыз денеси табылган келиндин окуясы. Буга чейин Нарын облусунун Кочкор районуна караштуу айылдардын биринде сарайдан 22 жаштагы келиндин жансыз денеси табылгандыгы тууралуу маалымат чыккан. Бул каргашалуу окуянын чоо жайын SuperKG порталына өздүк булактар айтып беришти. 23 январь күнү кечке жуук 22 жаштагы келиндин күйөөсү мас абалда үйүнө келип, аны уртекеге алып аёосуз сабаган. Күйөөсүнөн качып чыгып, ылдыйкы малын бактырган кишинин үйүнө келген. Күйөөсү келиндин артынан ат менен барып, ал жактан чынжыр менен атка байлап, өздөрү жашаган сарайга чейин сүйрөп келген. Тилекке каршы коңшулары артынан барганда келиндин денеси жанжылып, боору эзилип каза болуп калган деп билдирет өздүк булактар. Окуянын мындай чоо жайын милициядан такташа элек. Бүгүн 27 январь күнү Ошаарынын Тешикташ аймагындагы жашоочулар мэриянын алдына жер маселесине чекит коюп берүүнү талап кылып чыгышты. Маалым болгондой, алар жашап жаткан жерлерди жеке ишкер талашып жатканын буга чейин да бир канча ирет айтып чыгышкан. Мэрияга келгендердин бири Улпат Абдуллаева, мэр буга чейин силердин документиңер бар экен, жашай бергиле деп айтканын билдирди. Биз Ленин көчөсүнүн номер 494 үйүндө жашайбыз. Ата-бабаларыбыз да ошол жерде жашашкан. 1999 жылы Токтом Шырдакавка да бизге да чыккан. Союз убагында бузулат деген сөз болуп, бирок бузулбай калган соң бизге мэрия токтом чыгарып бергенде бузуу тууралуу токтом жокко чыккан. Биз буга чейин мэрге кайрылганыбызда документтериңер бар, кыжалат болбой жашай бергиле деген. Соттор болсо Шырдаков тарап болуп жатат. Эгерде шаардын инфраструктурасын оңдоо керек болсо, жерди өкмөткө беребиз, деди Абдуллаева. Буга чейин Ошаарынын бир нече тургундары маалымат жыйынтыгын көрүп, жеке ишкер Нуркул Шырдаков алардын жерин сот аркылуу талашып жатканын айтып чыгышкан. Андан кийин ишкер Нуркул Шырдаков да маалымат жыйынын уюштуруп, Ошаарынын Тешикташ аймагында 2,4 гектар жер ага таандык экендигин билдирген. Учурунда шаардык өнөр жай башкармалыгынан 300 миң сомдон ашык акчага сатып алган. Бирок жашоочулар анын документинин үстүнөн документ жасатып алышкандыктан алардын документтери мыйзамсыз болуп саналарын айткан. Булак Турмуш. Жогорку кеңештин бүгүнкү 27 январдагы жыйынында интернетке тараган мончодо зордукталган баланын тасмасы тууралуу маселе көтөрүлдү. Анда депутат Айсулуу Мамашева ички иштер министринин өкүлүнөн бул окуя боюнча кандай маалыматтар бар экенин, кандай иликтөө иштери жүрүп жатканын сурады. Буга ички иштер министринин орун басары Мирлан Канеметов тасмадагы окуя Орусиянын Алтай облусунда болгонун, бул тууралуу маалыматтар жалпыга маалымдоо каражаттарына таратылганын айтты. Ушул тасма тууралуу ар түрдүү маалыматтар айтылып жатат. Биринде Алтайда болгон дейт, биринде башкача айтылат. Так маалымат берип коесуздарбы? Иликтөө жүрүп жатабы? Деди Мамашева. Буга Канеметов окуя боюнча иликтөө жүргөнүн, анын жыйынтыгы менен окуя Кыргызстанда эмес, Орусияда болгону такталганын айтты. Булак репортер кеч. Бишкек шаарында жакынкы аралыкта бала бакчалар ачылбайт. Бул тууралуу шаардык кеңештин жыйынында вице-мэр Айжан Чыныбаева билдирди. Анын айтымына караганда, салттуу түрдө окуу режимине өткөн мектептердеги окуучулардан коронавирус илдети аныкталгандыктан бала бакчаларды ачуу убактысы узартылды. Ал эми окуучуларды жалпы салттуу окуу режимине өткөрүү эпидемиологиялык абалга жараша аныкталат, деди Айжан Чыныбаева. Буга чейин бала бакчаларды 1 февралда ачуу пландалып жаткан. Эске салсак, мектептердеги COVID-19 илдети аныкталган, окуучулар окуган класс онлайн окууга жөнөтүлгөн. Булак компромисс кеч.
Жетөгүз районунда BMW 525 жана Subaru Legacy автоунаалары кагылышып, бир адам көз жумганын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалымат кызматы кабарлады. Каргыша кечээ 26 январда түнкү саат 23:43 Каракол Бөкөнбаев Балыкчы жолунун 11 чакырымында болгон. Анын кесепетинен 20 жаштагы бала каза таап, 8 адам жаракат алган. Куткаруучулар барганга чейин жабыркагандар тез жардам кызматы аркылуу Каракол шаарындагы облустук ооруканага жеткирилген. Куткаруучулар сөөктү автоунаадан чыгарып, ички иштер министрлигинин кызматкерлерине өткөрүп беришкен. Булак Спутник. Мезиктерге берилген жол тандабас президенттин иш башкармалыгында жүрөт. Каракол шаарынын санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө кызматы өткөн жылдын сентябрь айында берилген Toyota Land Cruiser Prado үлгүсүндөгү жол тандабасты башка автоунаага Кыргыз Республикасынын президентинин иш башкармалыгы менен алмашып алды. Бул тууралуу кызматтын жетекчиси Нуркамил Бектуров билдирди. Социалдык тармактарда медиктерге берилген автоунааны президенттин иш башкармалыгы алып алтыр деген маанидеги посттор жарыяланды. Мындан улам Спутник Кыргызстан агенттигинин кабарчысы санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө кызматынын жетекчиси менен байланышты. Ал автоунааны алмашып алышканын тастыктап, жол тандабастын ордуна Volkswagen Polo үлгүсүндөгү машина алышканын билдирди. Ал эми президенттин маалымат кызматы окуянын чоо жайын тактап берүүнү убадалашты. Эске салсак, өткөн жылдын июль айында өкмөттүн Ысык Көл облусундагы өкүлчүлүгүнө тиешелүү автоунаага башка автонун номери тагылып жүргөн жерден кармалып чыгуу чыккан. Кийин ал авто эл аралык долбоордун негизинде сатып алынганы айтылган. Көп өтпөй автоунаа Каракол шаарынын санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө кызматына бийликке берилген. Булак Спутник.